Анан жылдырам. Жылдырып коюшат. Ооба. Келгиле, келгиле. Эмнеңер болсун. Асаке, кош келипсиз. Келдиңби, келдиңби да, келгенден кийин эч кимге чыкпай койсоң. Ошол айтсаң. Жексен кеттик деп калды. Өзүм сабыр кылып турайлык кичинелер. Кандайсыз? Жакшы келдиң. Жексенин курсагы ачкан үчүн эле кетпей калдык. Көптөгөндө коюп алып кетейин дедик. Өзгө кетип алдыңыз. Кыйналбайсыз. Жүрүңүздөр. Сен ошо тамак. Жакшы, жакшы, жакшы. Жакшы. Анча мынча неме болуп кетти, көрдүң. Күндөр, күндөр, күндөр ай. Кирбей түндөр ай. Ойлогондо ал күндөрдү, кантип мен күндөрдү, мен күндөрдү. Оюма келет. Кейін келе калды. Кандай, жакшы? Муке, жакшы. Жакшы, жакшы. Кандай? Кандай, жакшы? О, Өзүнүн былтыр көлгө карап жөнөдүң эле го, каерде жок. Былтыр жакшы эле жөнөдүң. Ошондуктан бири бирибиздер менен мына ушинтип жүздөшүп, сырдашып, бир дасторкандын четинде чай ичишип, жай сурашып, кандай сонун учур. Негизи өмүрдүн эң жакшы, эң кызыктуу моменттери бул 60тан кийин болот экен да. Бүгүн мынакей баарыңыздар 60тын ашуусун ашып, жашоодо агартуу көйкөйтүп, кызды таап, кута соо күтүп, опо урмат сыйга ээ болуп, азыр бийиш шыктанган неберелердин кылыктарына маңдырап турган учуруңуздар. Мына ушундай шараккан тынык суунун боюнда, жаңгак зардын койнунда, сары челектин өзүндө турасыздар. Дагы бир жолу бүгүнкү 41 жылдык майрамдык кечеге жолугушууга кош келиңиздер. Чабылган алакандарыңыздарга Алла Таалам береке берсин. Эми сиздерге бир эки суроо бар да. Менин алышкан аябай красавчик дегендер кол көтөрүп коесуздарбы да? Приз бар экен, приз. Да? Азаматсыз. Ал эми менин күйөөм сал дегендер кол көтөрүп койсо, бир аз. Сал хулийраак дегендер. Анча деле эмес дегендер. Негизи анда десе, мынакей сиздерден ушул уюштуруу тобунун жетекчиси биздин агабыз, биздин устатыбыз, көптөгөн шакирттердин устаты, кыргыз мамлекетибизге өзүнүн өмүрүн арнаган агабыз Султан Арстанбековичке микрофонду берейин, бир кол чаап коюңуздар, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу. Курсташтар, Алла Таалам насип кылган экен мына бизди, тагдырыбызды 46 жыл мурда Алла Таалам бириктирген, окууну бүткөнүбүзгө мына 41 жыл болуптур. Мунун баардыгы дүнүйөбүз түгөл, башыбыз эсен, ушул жерде жолугушуп отурганыбыз, баардыгыбыз Алла Таалага шүгүрчүлүк келтиришибиз керек. Мына узактан сапар арытып, жол арытып, сапар арытып келген баардык курсташтарга мен уюштуруу тобунун жалпы жамаатынын атынан терең ыраазычылык билдирем майрамыңыздар менен. Анда бүгүн 3 күндүк, эки түнөп, узатуусу менен кошкондо 3 күндүк эс алуу күндү ачык деп жарыялайм. Майрамыңыздар кут болсун! 41 жылдыгыбызды баардыгыбызга ушул насип буйрук кылгандыгына Алла Таалага шүгүрчүлүк келтирели. Анда биздин мына бул жерде музыкант балдарыбыз турат. Тамадабыз Уланби Абдрахимов деген кыргыздын мыкты журналисттеринин бири. Биз, Уланби, төрдө биздин калдаган өткөн жылдагы оргкомитеттин үч мүчөсү отурат. Кыска кыска ушул үч мүчөсүнө сөз берели дагы, андан кийин биз оюн зоогубузду, майрамыбызды баштайлы. Кийинки сөз, мына жогоруда айткандай, кыздын атасы кудада койду. Кош келиңиз. Ассалому алейкум, келиңиз, кош келиңиз. Демилгечи Жекшен. Жекшен биринчи сүйлөш керек. Эгер ал Кыргызда дайыма сакалдуу сүйлөп келген. Биз ошол менен баарыбыз, биз ошол менен барбыз. Жекшен айткандан кийин баарыбыз улантабыз. Жеке, сакалды узаткандан кийин сүйлөш керек. Рахмат, рахмат, рахмат. Мен атайын үйүнүп атам. Каткан нандын калдыктарын талашкан бир, алтындан ашык платина бияктагы темир эмес, жандуу адамдык касиеттерден бийик курсташтарым, Бишкектен жана Кыргызстандын башка региондорунан сиздерге салам! Өркүндөп өсө бергиздер, ийгиликтер дайыма коштоп турсун. Эң башкысы ден соолук, анан Чыңгыз Айтматов айткан адам болуу, ар бирибизде жакшы касиеттер колдоп жүрө берсин. Мен сиздерди жакшы көрөм, баарыңыздарды сыйлайм. Өмүрү алтындай шаркырай. Мен, урматтуу курсташтар, микрофонду Жекшенге узата албаганымдын себебин билесиздер да. Былтыркы жылы баарыбыз кыштын күнү эшикке чыкпай, үйдө уктап атканда, бул проблема көтөрүп, демилге көтөрүп, баарыбызды түн уйкубуздан козгоп, кылган иштерибизди таштап, башка жака буруп багытыбызды. Анан кийин жолугушуу өткөнгө чейин уйку берген жок. Силерди билбейм, бирок ошол оргкомитеттеги мына биздин алтындай болгон кыздарыбыз отурат. Буларга түн жарымда чалып, күйөөлөрүнүн койнунан суруруп чыгып сүйлөшүп аткан. Менимче, ошол күйөө балдар деле таң калды болуш керек, бул кандай бала экен, койнуңдагы катыныңа түн жарымда чалат деп. Ошентип жүрүп, былтыр чуркап, мээнет кылып, жакшы аракет кылдык эле, буюрса, жолугушуубуз жакшы өттү. Баарыбыз, мындайча айтканда, орусча айтканда довольны, кыргызча айтканда кеңири болуп, душабыз кеңейип, терибизге батпай, өзүбүздөн өзүбүз семирип, көздөгү жолугушууну бүгүнкү күнгө чейин эскерип жүргөн учурубуз. Айтарым, бүгүнкү жолугушуубуз, мына 40 жылдан кийинки жолугушуубуз жакшы өттү эле. Жыл айланбай дагы сагынышып, дагы жолугуп атабыз. Ушул жолугушуубуз, мына Султан ага айткандай, көңүлдүү өтсүн, 3 күндүк майрамга кут болсун, ден соолукта болойлу. Калган сөздөрдүн баары айтылат. Баарыңарды бүгүнкү майрамыңар менен, жолугушуу менен куттуктайм. Калай көрөсүз? Мынакей, бүгүн арзышып, бири бирибизди көрөлү деп самап ушинтип келип, биздин тилегибиз да отурат, ошентип жолугушуп отурабыз. Анан чындыгында эле бизчи 5 жыл чогуу жүрүп, чогуу окуп, ар кимибиз анан ар жака кетип, кайра монтип баш кошуп, башыбыз биригип, бири бирибизди көрүп, сүйүнүп, кубанып отурабыз. Кудай ушуну кут кылсын. Мен айтайын дегеним, түгөл бололу, аман бололу, ушу жарыкчылыкта дайыма жакшылыкта башыбыз биригип турсун. 40 жылдыкта жолуктук эле, мезгил деген ошентип экен, учка кош экен. Мына бир жыл антип эле өтүп кетти. 41-мерченибизди ушинтип жолугуп отурабыз. Эми 42ни жолугалы, 43, 44тү жолугалы. Ошондо да баарыбыз түгөл жолугалы, бири бирибизди көргөндө сүйүнүп жолугалы, кубанып жолугалы. Ушул кубанычыбызды Кудай кут кылсын. Баарыңыздарды жакшы көрөм, баарыңарды сүйөм. Анткени 5 жыл ушинтип жүз көрүшүп жүрдүк, дагы мындан ары ушинтип жүз көрүшүп жүрө берели. Менин девизим бар, ушуну айтпай кетпесем болбойт, алтын курсташтар. Жакшы кишиден жакшы кадыр барк калат. Жакшы элден жакшы каада салт калат. Жанымда турсаң, алтын курсташым, мен үчүн ошол мага сыйлык, мага урмат. Сен дүйнөмдө чоң салтанат. Ай, рахмат, мына кошо болсун, чын жүрөктөн, туугандар. Мына бүгүн мен эми аталар, аталар деп кайрыла берейин, э? Же кыздар, жигиттер деп кайрылайын. Кайсысы удобный? Эй, айтыңыз. Кыздар, жигиттер. Кыздар, жигиттер деп кайрылгыла дегендер кол көтөрүп коесуздарбы, пожалуйста. Аталар, аталар деп кайрылгыла дегендер кол көтөрүп. А, демек, анда мен туура түшүнөсүздөр, 3 күн бою сиздерди мен кыздар, жигиттер деп кайрылам. Ката болмой жок, э? Ошондуктан эми эмесе бүгүн аябай сонун баардыгыңыздар соносуздар. Өзгөчө мынакей мына 2006нын кыздары аябай ачылып кетипсиңер. Аябай соносуздар. Сиздерди могул жакта уктабастан жигиттер аябай күттү. Көлдүк кыздарды көрөбүз дешип. Анда эмесе дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун, жан дүйнөңүздөргө ушунчалык азык болсун, баягы кулактан кирип бойду алган ырлардын бир өзгөчө мукам үнү менен өзүнүн күйөрмандарын таап келаткан дагы бир таланттуу уулуңуздар. Бул жака мен Эдил деген уулуңуздарды чакырайын. Эдил красавчикке бир кол чаап коесуздар. Эдил 52-жылкыдай деген. Эдил, сиздер ичинде бир койсун эле, келиңиз. Рахмат, келиңиздер, баарыңыздарга майрамыңыздар менен. Жалпыңыздар, баарыңыздар өлеңден аталар, ағалар, арыз айтпайды, ағамыздың 40 жас деген бир керемет чыгармасы бар, ошол аткарып берейин. Колдон келишинче, эми сонун жегенде кандай болот билбейм, аракет кылам. Анан мен дагы бир нерсени эсимен чыгып калыптыр. Биз мындай кылдык, столду экиге бөлдүк, экиге бөлдүк. Мына жерден мынагы халал, буягы баардыгы тамаша кеттик анда. Чогулдайбыз, достор, келиңиздер. Чогулдайбыз, эң жакшы приз бар, кана, келиңиздер. Ташкенттен сендеги жок жастыгым, дос бол, жалын жастыгым, дос бол, элим, дос бол, элим. Ишке тойбой ыр менен аңга тырган. Күлгүн жашы, күлгүн жаш, жалын жашы, жалын жаш. Кайда калдың, артта калдың, ой, артта калдың. Ай, баракелде, азыр, азыр, азыр. Кучак ушундай туруп туруңуздар. Мындай микрофон, бересиз. Биздин Эдил балабыз мына 2 күн биз менен чогуу болот. Азыр өткөн жылдагы азыр оргкомитеттин жигиттери сүйлөдү. Эми ошол өткөн жылдагы оргкомитеттин үч кызына сөз берсек. Гүлмира, Мария, Маржия. Маржия, сен баштайсың? Саламатсыздар. Эч кандай чыдамсыздыктар менен күзгү группага кайра кайра чыгып, силердин келаткан сүрөттөрүңөрдү көрүп, ии деп толкундануу сезими кандай пайда болсо, бул жылы сиздерде да ошондой сезимдерди көрдүк. Ошолорду да биз кубаттап турдук. Баарыбыз биринчи жакшынакай көрүшкөнүбүз үчүн Кудай Таала бизге ушул ырыскыны, дасторкондогу ырыскыны, ушул жолугушууну, бири бирибизге болгон сый мамилени, урматты ушу насип кылганына Кудайга тобо кылалы. Баарыңыздар мындан аркыдагы жолугушууларды ушундай маанайда өткөзгөнгө аракет кылалы. Мезгил ар кандай, жашоо ар кандай экен, аны баарыбыз башыбыздан өткөрүп атабыз. Ошол үчүн мындан кийин деги эле арабыз кемибей, түгөл 70ке, 80ге чыкканда дагы ушундай тияктан биз алыстан бектеп келип, силер бизди кубануу менен тосуп алган күндөрүбүз көп болсун. Нарындан жалындуу ысык салам. Нарындан келген эжекебиз, сиз аябай жакшы сүйлөдүңүз деп сизге эт әперебиз, эт. Гош. Рахмат. Кийинки оргкомитеттин кыздары бар, э? Жашай атасыз. Ал аябай сүйүнүп атам. Ушундай мына төрт көзүбүз түгөл, баарыбыз аман эсен, ушундай жакшы жерде, керемет ысык сары челекте, суунун боюнда аябай жакшы жерде уюштурупсуңар. Султан баш болгон оргкомитетке терең ыраазычылык. Аябай жакшы сүйүнүп атабыз. Жакшы жер экен аябай. Мына эми убакыт деген учкан куш экен, бир пас эле бир жыл өтүп, кайрадан мына жүз көрүшүп атабыз. Дасторкондо сүйүнүп, баардыгы жакшынакай аман эсен ден соолукта, Кудайыма миң ирет шүгүр. Ушундай жолугушуубуз 2 жылы да боло берсин, улана берсин. Баарыңыздарга аманчылык, ден соолук каалайм, үй бүлөлүк бакыт, бакубат жашоо, баардыгыбыз ушул түгөл ден соолукта аман бололу. Дагы бир жолу арбаңыздар. Баарыңыздарды бүгүнкү 41 жылдык жолугушуу келип, ушинтип отуруп, бир дасторкондо отуруп, ушул маанайда ушул күндү өткөрүп жатканыңыз менен баарыңызды куттуктайм. Бир жерден ишенбей эле турам, себеби убакыт эми учкан куштай бат эле болот экен. Былтыр эле биз ызы болуп жана орткондо аябай кандай болду эле, анан силерди деле түшүнүп атам, быйыл уюштуруучу топту баары жакшы. Мен ушул немеден өткөндө эле бир ушунчалык бир башкача сезимде болдум да, мен айрыкча Манасты издедим. Курсташым анасы көрсөм, анасы тим сонун жерде жашайт экен да депчи. Анан ушундай кереметтүү жерде, касиеттүү жерде, шарактан көк башка суунун жээгинде, ушундай сонун жерди таап, уюштуруп, бизге жакшы күндү, ушундай 41 жылдык жакшы жолугушууну тартуулап жаткан оргкомитеттин Султан, мына бул жерде Сара эже, Жамиля, Гүлжамал, Бактыкан, Гүлжамал, бул жердеги Манас, бул жердеги Муктажан, ушул жердеги, кыскасы, баардыгына кызмат кылган баарыңарга ыраазычылык. Баары жакшы. Буюрса, ушул күндөрдү эсте кала тургандай кылып, жакшынакай кылып өткөрөлү. Баарыңарга ден соолук, ачык маанай каалайм. Рахмат. Оу. Эми айтып коелучу буларга. Кайрат. Султан агай бар экен да. Кайрат айтып коелу. Урматтуу бүгүнкү 41 жылдыктын уюштуруу тобу, көп толкундаңыздар. Толкундагансыздар. Баары жакшы болот. Болду. Кабыл алуу, прием укмуш болду. Былтыркы кийип, силерге эме кийип турасыздар, көрүп атам. Биз дагы алапайып таппай алганбыз. Мен айткам силерге, 12 килограмм арыктаганмын. Өзүм эле кайра тирилгем. Семирип атасыңарбы? Ой, жакшы эле. Мен бөлмөмдө турган курсташтарымдын бирөөлөрүн айра жаман көргөм. Өзүм аялыман бир комната изоляцияга коюп алгам. Бейил жакшы. Арбалыңыздар, баары жакшы болот. Баарыңыздарга кайра. Кара, Али, Али. Мына эжекем айтпадыбы жана, э? Манасты эстеп атам депчи. Мына Манас Айша атабыз да турат да буердечи. Биз Ош жана Баткендик группалаштары биригип, ошол кишинин урматына Жалал Абад шаарынын атын былтыр Манас деп өзгөрттүк. Ооба. Азыр эми мындай кылабыз. Эң жакшы отуруп, жакшы ырдаган айымдарга өзгөчө приз бар. Кимдин аялы жакшы ырдап, жакшы бийлеп отурса, ошол аялдын күйөөсүнө жаш аял алып беребиз биз. Ошондуктан чамдаңыздар. Анда кайрадан ыр болсун, бир кол чабуу коелу. Кана, келиңиздер. Байрамыңыздар менен. Урматтуу курсташтар, мен бир нерсени айтып коеюн. Былтыр бир 11-12 тырмалаңдап чуркаганбыз. Мен ошол практикадан өткөн адам катары быйыл түштүктөн 19 адам группа болдугуна баардыгын иштеттик. Себеби ошондо бири бирине сын тагуу болбойт экен. Баардыгы ошо чогуу иш кылдык. Ага кошулган мына Марзия менен Гүлнар ага ушул жерде биз менен чогуу ыйлады, биз менен чогуу урушту, биз менен чогуу талашып тартышты. Бирок жыйынтык ушул болду. Бул кыргызда жакшы сөз бар: тамак аш убактылуу нерсе, көңүл сыйырмак болуптуу нерсе. Ошон үчүн биз ошо быйылкы уюштуруу тобунун командасынан Сарага, Гүлжанга, анан биздин уюштуруу тобунун эң аксакалы Жумабек агабызга үчөөнө сөз берели деп турам. Азыр быйылкы уюштуруу тобунун атынан үчөөнө сөз. Рахмат. Чындыгында мына 19 уюштуруу тобунун 19 мүчөсү, мен эртең менен саат 5те келсем, 25 барак программа жазып алышыптыр. Кимдин аты каерде экенин өздөрү таппай жүрөт. Улам атышып, эми эжекем уктабады. Келиңиз, бул агайыбыз, урматтуу достор, урматтуу курсташтар деп кайрыла берейин, ана туура түшүнөсүздөр. Агайыбыз өзгөчө куттуктоо менен чыгам деп атат, бир аздан кийин өзгөчө мындай бийлеп берем деп аябай даярданып аткан. Кыскасы, уктуш, программада абдан сонун нерселер бар, сөзсүз да. Кыздын атасы ушак. Алтындан кымбат, жексен айтканда, алтындан кымбат курсташтар, мен кайрадан жолугушуп, силер менен учурашканыма абдан кубанычтамын. Өз сезимдеримди, ойлорумду ыр аркылуу, коомду ыр аркылуу, баардыгыңыздар бирге ыр аркылуу ырдап беремин. Силер коштоп, колдоп тургула, эгер мүмкүндүк болсо. Эркин жолдоштукка беттесең, начар экен, айтпас элем сөз десем, ичим жаман тулугандай ачышат, бир окуган кырларды эстесем, ичим жаман тузгугандай ачышат, бир окуган кырларды эстесем, эстен кетпей ар бир жашты күлгөн ай, эстен кетпей студенттик күндөр ай, жаш өмүрдүн жалындаган кечтери, кандай сонун студенттик күндөр ай, жаш өмүрдүн жалындаган кечтери, кандай сонун студенттик күндөр ай. Окусак да бирге окудук, шаңданып жүрсөк дагы, бирге жүрдүк шаңданып, аягында турмуш башка, шарт башка, учкан куштай коштош жакка тарадык. Аягында турмуш башка, шарт башка, учкан куштай коштош жакка тарадык. Кол чабуулар болсун. Мына агайыбыз, акын, көптөгөн чыгармалардын автору. Сиз мындай жаңы үйдөн ырдадыңызбы? Дагы бир ыры. Анан өзгөчө ага чейин бир приз бар экен, приз. Аябай чоң приз. Примерно канча? 100 000 сом приз экен. Мына сайга түшүп, ким балык колу менен кармап чыкса, ушу 100 000 приз. 2 күн, 2 күн можно, уруксат. 2 күндүн ичинде. Келиңиз. Гүлжан эжекебизге бир кол чаап коюңуздар, туугандар, мынакей. Ыры менен сакадай бою сары алтын, сүйлөгөн сөзү баары алтын. Көзүнөн оту дагы деле жанып турган, жүзүнөн жарык нурун чачкан мына ушул эжекебизге кол чабуулар болсун. Анткени мен эжекемди көбүрөөк мактап аткан себеби, бизди расчет кыла турган кассирша экен. Саламатсыздарбы, урматтуу, кымбаттуу кыздаштарым! Мына бүгүн касиеттүү Сак Шерек жеринде көңүлдүү маанайда жолугуп отурабыз. Бүткөнүбүзгө 41 жыл болгондон кийин ушундай күндөрдү, кымбат күндөрдү тартуулаганга, бизге насип эткенге шүгүрчүлүк кылалы. Урматтуу кыздаштар, жакшы мезгилде, жакшы заманда эң жакшы адамдардан билим алып окуган экенбиз. Мына ошол окуткан устаттарыбыздын эмгегин текке кетирбестен, баардыгыбыз колубуздан келишинче өзүбүздүн чөйрөбүздө эмгектенип, эл үчүн кызмат кылып, эмгектенгенге аракетибизди жасап келатабыз бүгүнкү күнгө чейин. Буга дагы шүгүрчүлүк дейли. Эми былтыркы жылы касиеттүү Ысык көлдө 40 жылдык юбилейибизди белгилеп, андан кийин ушул алы күчүбүздүн барында жыл сайын жолугушуп турсак деп аябай жакшы тилекти кылып тарадык эле. Мына, Кудай буйруп, бүгүн ошол тилегибизге жетип, жолугушуп отурабыз. Баардыгыңыздар куш келипсиздер. Мына алыстан ат арытып, жол арытып, бир аз кыйналып кысталып, ушу жолугушсак экен деп эңсеп, баардыгыбыз ушул жерге келдик. Ушул тилегибиз ишке ашып, жакшы маанайда аман эсен ушу жолугушуубузду ийгиликтүү өткөрүп алалы. Андан кийин эми жашоо деген, өмүр деген токтоп турбайт экен. Мына өзүбүздүн көңүлүбүздү көтөрүп, өзүбүздү жакшы сезингенибиз менен табияттын закону экен, бизде жашыбыз өтүп атат, анча мынча ден соолук кетип атат. Ошого карабастан, келечекте ушул бизге негизинен ден соолук берсин, алты саныбыз аман болуп, ушу карылыктын жакшы алтын доорун сүргөнгө баардыгыбызга насип этсин. Ушул мындай жолугушууларыбыз дагы улансын, алдыда жакшы тилектер бар. Дайыма ушундай жакшы маанайда, жакшы күндөрдө катарыбыз толук боюнча жолугушуп жүрөлү. Баардыгыңар дагы бир жолу куш келипсиздер. Эми карабылгалыктар ырдабаса, такыр эле болбой калат болсо керек деп ойлойм. Чүмбек ырдаган мен дагы биринчи жолу угуп атам. Бизде эми таланттар көрсө, тоонун арасында, токойлордо, тунук сууларда бойлорун жашайт экен да. Баягы ырда айтылгандай, микро жок тоолордун арасында Чүмбек эң бир сонун кооз жерде, бийик жерде жашайт, Кара Кулжа районунун Сары Бээ айылында. Анан биздики болсо эми андан берегирээк. Мен болсо ырдын эле жакшы көп сөздөрүн билбейм, кээ бир ырларды эске сакталып калган, көңүл буруп коесуздар. Бул биздин жаш мезгилибизди эске сала турган, ошол мезгилдеги анча мынча жетип жетпей калган сүйүүлөрдү эске ала турган ырды баардыгыңарга тартуулап койсом. Жаз жаңыдан жарык берген сүйгөн. Окуу жайда дагы, университетте дагы, мына өзүнүн тармагында дагы мыкты иштеп, анан жумуштан кийин тойлордо жар жар дагы айтып атат бизгечи. Жакшы, кийинки Назик бийчилер тобунун көркөм жетекчиси, сизге сөз берейин. Эми, урматтуу курсташтар, урматтуу жигиттер, кыздар, мен сиздер баардыгыңыздар журналист, мына филолог, кыргыз тилчи, адабиятчысыздар. Ошондуктан сиздерде канчалык сөздүн гүлүн терип айтсам дагы, баары бир таң калтыра албайм. Ошондуктан мен мындай жөнөкөй тил менен сүйлөй берейин. Анда караңыздарчы: осанка аристократичная, глаза, караңыздар, чачты караңыздар, бойду караңыздар. Бир кол чаап коесуздар, туугандар. Арбаңыздар, асыл алтын классташы курбуларым, досторум, жалпы курсташтарым! Мына бүгүн биздин баарыбыздын маанайыбыз жарык, бири бирибизди көптөн бери күткөн жолугушуунун чегине жетип, мына келип жолугушуп отурабыз. Биз силерди аябай жакшы, бири бирибизди аябай жакшы көрөбүз, сүйөбүз, урматтайбыз. Ошон үчүн ушундай жолугушуунун жолугушуп, мындай жайык дасторкондун үстүндө отурабыз. Мынау алыстан, жакындан келген баардык курсташтар, куш келипсиздер кыргыздын кереметтүү сары черек жеңгесине. Жалпы эле сиздерге ушундай, бизге, баардыгыбызга ушундай жолугушууну тартуулаган, ушундай жолугушууга мындайча айтканда мүмкүнчүлүк берген Кудайга миң шүгүрчүлүктөр болсун. Ушундай кереметтүү жерде жашаган, кереметтүү жерге, кыргыздарга берип койгон Кудайга чексиз шүгүрчүлүктөр болсун. Ушундай жерде жашап, ушундай жерде өмүрүбүздү өткөрүп жүрөбүз. Мына ушул, мына 60тын ары өтүп калдык баардыгыбыз. Ден соолукта болуңуздар баарыңыздар, үй бүлөңүздөр менен тынч аман болуңуздар. Неберелерди алдыңызда, чеберелерди жетелеп, алардын сый урматын көрүңүздөр. Дайыма бактылуу карылык насип этсин баарыбызга. Мен ушундай кереметтүү сары черек жеринде болуп, бир Кудайга миң шүгүрчүлүктөр айтуу менен бирге, баягы Саламат Садыкованын өзүм ырдай албаймын, ошол ырын ырдап коеюн деп айтып атам да. Ала тоо ак калпагын кийген кезде, асмасы ай асманга тийген кезде, мен дагы жолго чыгам таңды тосуп, кучактап ой кырларын нурга Ай, рахмат, азаматсыз, болду. Оомийин. Жараткан Аллага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Пайгамбарлардын акыркысы мээри болгон Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи Аллахтын салам салаваттары болсун. Ушул жерге баардыгыбыздын башыбызды бириктирип, ушул жерге келүүгө мүмкүнчүлүк берген, насип кылган Аллага ыраазычылык билдирип коелу. Баардыгыңарга рахмат. Мына келип ушул жерге топтолуп отурабыз. Кудайым ден соолук берсин. 3 күндүк эс алууну жакшы өткөрүп, ойноп, күлүп, эс алып, өткөн кеткенди эстеп, жакшынакай маанай менен энергия топтоп, элибизге, журтубузга, үйлөрүбүзгө жетип алышты Алла насип кылсын. Оомийин. Анда бир 2,5 сааттык эс алуу.